Жырытыга бир жума калды. Эмне кылуу керек? А бул нерсе ар бир адамга ар башкача болушу мүмкүн. Мисалы айтканда, силердин азыркы билимиңер, азыркы даярдыгыңар ошого жараша болот. Азыр кандай балл алып атасыңар, кайсы темаларды окуп бүттүңөр, кайсы темаларды окуп бүтпөдүңөр дегендей, ошого жараша ар кимге ар кандай сунуш берилиши мүмкүн. А бул жакта мен жалпылап эле айта кетейин. Анан бул маалыматтарды каяктан алдым? Бул маалыматтарды англисче ресурстарды окуп туруп, англисче Американын жыртысына алар кантип даярданышат, анан алар бир жума калганда эмне кылышат? Ошолордун кеңештерин кыргызчага которуп, анан өзүмдүн оюмду кичине кошо айта кетем десем болот. Биринчи күнү эмне кылыш керек? Биз мындай биздин немеге ортага которгондо жыртынын структурасын жакшылап үйрөнүш керек. Бул кайсы мисалы балким билбейбиз да, жыртыда аналогия боюнча канча суроо келет, математиканын боюнча канча суроо, грамматика боюнча канча суроо, сүйлөм толуктоолору менен окшоштуктардан канчадан айырмалары келет, ошолорду балким билбесек, ар бирине канча мүнөт берилет экенин дагы биз жатка билишибиз керек. Ошолорду билбесек, анда аны карап чыгалы. Андан кийин эмнени карашыбыз керек? Тил бөлүмү боюнча практика кыл дептир. Тил бөлүмү боюнча дегенде математика бөлүмү, тил бөлүмү. Тил бөлүмүнө ошондо окуп түшүнүү, окшоштуктар жана сүйлөм толуктоолор, анан кийин практикалык грамматика кирет. Ушуларды практика кылуу, башкача айтканда суроолорун иштеп, өзүбүздү сынап мындай иштеп көрүү, суроо иштеп отуруу дегендей. Андан кийин математика боюнча 2 саат практика кыл дейт экинчи күнү. Андан кийин 2 саат математика окугандан кийин толук сынамык тест жаз дейт бир жолу. Толук сынамык тест жазуу деген бул 3,5 саатты примерно ээлейт. 215 мүнөттүк убакыт алса керек эле. Жалпы сынамык тестти эсептегендечи, ар бир бөлүмдүн мүнөттөрүн кошуп чыксаңар, аны кийинки видеолордо чыгарамын. Ар бир бөлүм канча суроо, канча видео, канча мүнөт экенин. Андан кийин 3-чү күнү ошол сынамык боюнча каталар үстүндө иштөө. Бардык суроолорду эмне кылуу анализдеп иштеп чыгуу. Мисалы бир суроону ката иштеген болсоң, аны жакшылап эмне үчүн ката иштегенин тактап чыгыш керек. Эгер туура иштеген болсоң, балким эгер башка бирөөнүн чыгарылышы бар болсо, мисалы биздин математика сынамык тесттерибизде чыгарылыштары бар, видео чыгарылыштары бар жазып бүткөндөн кийин. Эмне кыласыңар? Менин чыгарылышым менен өзүңөрдүн чыгарылыштарыңарды салыштырып көрөсүңөр, башка бирөөнүн чыгарган жолу менен. Кыскасы, жакшылап бышыктап, ар бир катанын үстүнөн толуктап иштеп үйрөнүш керек. Анан 4-чү күнү окуу жана түшүнүү боюнча практика кылуу дейт, 30 мүнөт. Текст менен иштөө. Андан кийин математиканы бышыктоо. Математиканы бышыктоо дегенде эмне кыласыңар? Буга чейинки үйрөнгөн формулаларды жалпылап кайталап, ал формулаларды мындай ар бир кайсы темалар бар экенин дагы бир сыйра карап, кайсы темадан көбүрөөк адашам, кайсы темадан адашпайм дагы бир тактап коюшуңар керек. Анан грамматика боюнча дагы эң көп кездешкен эрежелер, мисалы сөзсүз кантип жазылат, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин кайсылары баштамга, кайсылары кичине тамга, калаарбы же калаарбы, берерби берерби дагы эмнелер бар. Ушул сыяктуу мындай математикада дагы, грамматикада дагы эң көп кездешкен суроолор бар. Ошолорду силер жатташыңар керек. Математикада булар тамырлар эң көп кездешет. Баягы биздин сайтта дагы чыгарганмын, жыртыдан келген суроолор дегенде, анан YouTube'da дагы бир аз чыккан. Ошол тамырлар боюнча дагы мына жыртыда кездешкен суроолорду иштөө деген видеолорду көрсөңөр, биздин YouTube каналда дагы, сайтыбызда көбүрөөк бар. Ошол жактагы көп кездешкен суроолорду иштеп коюш керек биз. Келген суроолорду. Окшоштуктар боюнча 5-чү күн практика дейт, 30 мүнөт примерно. Анан математика боюнча бышыктоо, кайра эле билбеген темалар, билбеген формулаларды жаттап, суроолорун карап иштеп коюу. Анан грамматика боюнча дагы бышыктоо. Андан 6-чү күнү окуу түшүнүү практика, тил бөлүмүн бышыктоо. Тил бөлүмүнө ошол баары кирет, сүйлөм толуктоо, окуу түшүнүү дагы негизи тил бөлүмүнө кирет. Эми биякта окуу түшүнүүгө өзгөчө маани берип атат. Анткени эмне үчүн окуп түшүнүү көп окуучулар кыйналгандыгы үчүн. Текст менен иштеп, анализдеп, жакшылап шашпай ойлонуп көрсөңөр жакшы болот. Андан дагы 7-чү күнү окуп түшүнүү практика, андан математиканы бышыктоо, анан тил бөлүмүн бышыктоо дейт. Жалпы тил бөлүмүн бышыктоо. Буларды жогоруда айтылгандай эле болжолдуу гана кеңештер. Мындай ар ким өзүнө өзү жакшы билет. Өзүңөрдүн кемчилигиңерди, өзүңөрдүн артыкчылыгыңарды, кайсы темалардан адашып, кайсы темалардан аксап атканыңарды жакшы билесиңер. Ошондуктан эмне кылгыла? Мындай өзүңөрдүн ичиңерден сезип атканыңарды кылышыңар керек да. Ушуну мен мынаны кылсам туура болот, будан көбүрөөк аксайм деп. Бияктагы бул график жөн гана мындай
Hıstı bol bolsun ile çıxarıp koydum desem bol da. Bunda özün ördün sezgenin erdi dağı tura dep oylu oğanın ardı kılışın ar kerek. Anan akır kujuma oku başım kerek, esi alışım kerek degen dersege men köp koşulbaymın. Bir gün kalganda emne kılış kerek, jırtı gün emne kılış kerek degen sorular var. Al boyunca albette videonu dağı kinki videolarda çıxaram. Bul bolgonu bunday bol joldu plan desem janılışpayım. Dağı bir nerse eger sizler takır ele matematikadan aksa atsanlar anda ne kılışlar gerek formular jakşılap ürünüp köp kezdeşken sorularda sınav mıktasırda kitaplarda köp kezdeş atkan sorularda jakşılap ürünü alışınlar gerek anan formularda jatta bütelik bolsan or jatka jatta alıp kalalek bolsa sizlerge an jattaşınlar gerek bolat daha bir nerse aytayın dedim eger sizler matematikadan koşup kemitüünü bat iştey albasanlar mesela mamıça türünde koşup kemitkenden adaşsanlar анда жакшылап момча түрүндө кошуп кемитип көбүрөөк практика кылгыла. Кандай приложениялар бар? Телефондо математика боюнча ар кандай приложениялар бар да, кошуп кемитүү боюнча интернеттен тапсаңар болот. Эгер аны таппасаңар, анда эмне кылгыла? Жөн гана калькуляторду ачып алып, 2-3 санды көбөйтөсүңөр, момча түрүндө колуңар менен көбөйтүп, кийин калькулятор менен көбөйтүп текшерип көрөсүңөр. Анткени силерге жыртыда калькулятор бербейт. Жыртыда эмне алып кирсе болот, эмне алып кирсе болбойт, алар жөнүндө дагы кийинки видеолордон кеп кылабыз. Все, анда баарыңарга ийгилик. Суроолор болсо комментарийге жазсаңар болот. Анан жыртыга бир жума калганда эмне кылыш керек? Билимоттун YouTube каналына катталыш керек. Коңгуроону басыш керек. Биздин Telegram каналына катталыш керек.